Ысык Көл кыргыз бермети аттуу конкурсунун катышуучусу, Балыкчы шаарынын Лев Николаевич Толстой атындагы №1 гимназиясынын 4-Г классынын окуучусу Манасова Нурайым. Ысык Көл — сыймыгым, мактанычым, кереметтүү Ысык Көл. Ысык Көл кыргыз бермети. Көлдүн абасы таза, мелүүн жана нымдуу. Ысык Көлдүн туш тарабы тоолор менен курчалган. Күнгөй этеги Ала тоолору аскасы асман тиреп, өзүнчө бир көрктүү. Ысык Көлдү даңазалап, көптөгөн акындар ыр жазышкан, көптөгөн жазуучулар чыгармаларын арнашкан. Ар түрдүү ооруларды айыктыруучу жети өгүз, Кой Сары, Ысык Көл, Ак Суу сыяктуу курорттор биздин Ысык Көлдө жайгашкан. Жайы, кышы кереметсиң, Ысык Көл. Кышкысын көлдү байралаган ак куулар, кызыл моюн өрдөктөр көлгө кооздук беришет. Ысык Көлгө жаздын келиши да эң кызыктуу болот. Келген куштар учуп келишип, уяларды салышып, жумурткалашат, балапан чыгарышат. Мен Ысык Көлүм менен сыймыктанам. Кыргыз элим, байлыгыбыз болгон кереметтүү Ысык Көлдү булгабайлы, жаман нерселерди таштабайлы, барктайлы. Ысык Көлүм, сени менен мактанамын жана сыймыктанамын.